Аллах Субханала Таала атага бир нерсе берген, ал эч кимде жок. Ата уулга дуба кылса, Аллах Таала пардасыз кабыл кылат. Ушуну атага берген. Эгер уулуна нааразы болсо, этеги көчүгүнө жетпей өтөт ал бала, президент болсо да. Уулуна ыраазы болсо ата, ал кедей болсо да бактылуу жашап өтөт. Мен мына биздин кыргыздын кайрадан намазга кайтып, кайрадан дин менен жашап атканын айтам. Ушу аталар дуба кылган экен бизге бир кезде деп айтам. Бул уул уул болду да, атасынын дубасын алып калбаса, бул бактысыздык. Ошондуктан атасы тирүүлөргө ушуну көрөр замат чуркасын, атасына көрөр замат чуркасын, видеону өчүрбөй туруп чуркасын. Өзү биякта ресторандан ресторан тандап тамак жейт, атасынын балким жерге кепчи жоктур айылда, балким ал муктаждыр. Ата уулга муктаж болот экен. Мен азыр ушуну сезип атам. Өзү да күйлүү күчтүү турганы менен уулга муктаж болот экен. Мына Мыктыбектин арманы. Демек, атам мага да муктаж болгон турбайбы? А мен атам жайында колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар, иштеп жүрөт деп жүрө бердим да. Көрсөм, муктаж болот экен, бирок аны айтпайт экен. Бул ата деген ушундай, айтпайт экен. Аны мага окшогон кашеки уулдар сезбей калат экен. Эмне бир сезимтал болуш керек, ата муктаж болуп атканын, уулуна муктаж болуп атканын сезген. Сезбесеңер, мага окшогон кашеки болсоңуздар да, менин сөзүмө ишениңиздер, баарыңыздар атаңыздар муктаж азыр. Ата жаш болсо да, кары болсо да муктаж. Барыш керек. Бул дүйнө бизге чейин болгон, бизден кийин да болот. Ата болбойт. Ата жок. Насыйхатым ушул.